Депутаттар, эл жұрт, эгерде мен ушу камерада көрүп турган Кыргыз элине да кайрылам да, бул практиканы бардык жакта эле колдонсок болот. 10 жылдын ичинде биздин шаар аябай чоң кризиске кептелет да. Ошондуктан бизге бүгүнкү күндө кризис менеджер керек болот да. Эмне үчүн десеңиздер, мына шаарды кантип өнүктүрөбүз? Бүгүнкү күндө мен белгилеп айта кетейин, 2023 жылы 24 жылга караганда бир аз процент менен өстү да. Ал эми 2025 жылы биздин бюджет эч кандай деле өскөн жок. Өсүү булактары мен эмне менен айта алам? Өсүү булактарын айлык маянадан келип түшкөн акча каражаттар деп атат да. Ал эми мондай өзүбүздүн ички дүң продукция менен, же болбосо жумуш орундар менен өскөн жок. Биз эң кезеги эмне үчүн өнүкпөй кризиске кептелебиз дегенде биздин мэр ишенесиздер мындай чоң алгылыктуу иш жүргүзө албай атат. Эмне десеңиздер, мына экономикалык, инфраструктуралык, социалдык, анан мына төртүнчүнү кошуп койдум, жер кендери. Мына ушул тармактарда бизде эч бир өнүгүү болбой атат да. Мен азыр көрдүм, биздин могул ишибиздин маселелерчи, бул чарба иштерине эле кирет да. Мына жана дуалды сүртүп коюу, анан аны крастет коюу, анан жана башка рюкзак алуу, ушуларды көрүп атам. Быйыл биздин өнүгүүгө бир дагы акча, реалдуу өнүгүүгө эч акча которулган жок. Мына паркка 8 миллион сом деп турат, калган баардыгы карызга эле кетип атат да. Ошондуктан мен экономикалык жактарга бир аз токтоло кетейин. Орто жана чакан бизнестер. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, мен ар бир тыйынды бюджетке түшүрүп, бюджетти көбөйтүү жагын карап атам да. Орто чакан бизнестер мынакей отчетто көрдүм, 100 ишкана ачылды, 29 ишкана ачылды дейт, бирок 100 орун эле болду дейт да, ичиндечи. Ал эми жана общепиттер, ушундай майдалар да. Ошон үчүн реалдуу келген ар бир жеке ишкерди биз колдон буттан алып, анын акчасын колдон келишинче бюджетке түшүргөнгө аракет кылыш керек, урматтуу депутаттар. Андан сырткары мына кече күнү ала белде маселе көтөрдүм, ал жакта дагы бизди тоготпой койду. Демек иштеше албай атабыз да бизчи. Айыл чарба багытында мына жайытыбыз биздики тарып баратат, мына кошулганга байланыштуучу. Мына асыл тукум мал өстүрүү, мына ушул жааттарда да бир иш жүргөн жок, такырчы. Мына мал базар, эң чоң проектилерден болуп мал базар ачылды. Мал базарды биз, мен айтат элем да, мына ошол жака биз анча-мынча кысымдарды көргөзүп, ошолорду неме отпайлы эмечи, сындапчы. Мен тескерисинче алга мамиле бөлөкчө кылайлы дейт болчумун да. Орто Азияда эң чоң базарларга айлансак болот. Биягын Ташкенттен, тиягын Казакстандан келе тургандай, биз демек ал базарды огош бетер чоңойтушубуз керек. Жанагы жанына дагы бир жеке ишкерлер пайда болуп, байыш керек деген сунушту берет элем да. Мына ушул жакта дагы иш алып барган жокпуз. Цифровизацияны мен бир да көрө албай атам. Цифровизация бар го, кагаз алмашуу, обороттор бардыгычы мынакей, акчалар чогултуу, бүттүгү дагы деле кол менен чогулуп жүрөт. Жок, алар жетиштүү деңгээлде чогулбай атат. Мен үйүмө келген жанагы 100 сом, 200 сом болуп кетип атат өзү эле. Калгандар өзүнүн кызыкчылыктары мененби, жок кайсы бир жаңылыштыктар мененби ушундай цифровизация маселелери жок. Ошол эле GPS-тер, кыскасы бардык товарообороттор цифровизация аркылуу кетсе жакшы болмок. Туризм багытында айтпай эле коеюн. Анан мына ишканаларды кайра жандандыруу. Мына экономика бөлүгүндө ишканаларды кайра жандандыруу деп эмнелерди айта алам мына. Ошол эле автомекет, ошол эле биздин завод, фабрикалар, аларды кайра жандандырыш керек, урматтуу депутаттар. Аларды жандандырбасак биз акыркы 10 жылда аябай кризиске киребиз да. Алардын баары инфраструктураларга байланышканда карасаңыздар, кантип завод, фабрика биз экономиканы толтура беребиз, бюджетти толтура албайбыз биз инфраструктураларды жайына келтирбесек. Инфраструктуралар эмнелер? Мына таза суу, толук кандуу камсыз боло элек. Завод, фабрика келсин, эмне беребиз биз ага? Суу бере албай атпайлыбы жада калсачы? Канализация мынакей. Мына канализация эң чоң көйгөйлүү маселе. Инфраструктураны өнүктүргөн жокпуз. Биз мына могу кичинекей нерселерден чыга албай атабыз. Мэр ошонун алкагында эле иштеп жүрөт. Мен стратегиялык көз караштагы ой жүгүрткөн мэрди көрө албай атам ушул күнгө чейинчи. Эми бул сын. Буну оңдош керек эми мен айткан сындычы, душман көрбөй. Канализация деген мына биздин өзүбүздүн мэриянын даратканасын айтайынчы. Мэр өзү барып аткан дараткана. Жада калса ушул канализация уланбай атат. Эмне үчүн? Анткени тигил жерде канализация уланбай атат. Ал эмне үчүн аны көчүрө албай атат? Мына көрдүңүздөрбү? Бул канализациянын мэр өзү уланбагандан кийин шаарды кантип канализация менен камсыздабыз биз? Шаарды кантип канализация камсыз кылбаганда биз инфраструктураны кантип өнүктүрөбүз? Мына көп кабаттуу үйлөрдү, завод, фабрика курайлы, башка курайлы, экономиканы көтөрөбүз деп атабыз. Бирок аларды кантип биз кайсы каржы менен төлөйбүз?
Демек инфраструктурага аябай бир басым кылыш керек да. Теплостанция мына көп кабат үйлөрдү курап турпайлыбы? Булар жок, биз эч нерсе кыла албайбыз. Жок дегенде ушул орундуктарын даярдай турган стратегиялык кадамдарды кылышыбыз керек да. Жок дегенде ошону ордун бошотойлу деп. Ансыз биз эч нерсени өнүктүрө албайбыз. Мен өнүгүүнүн өзүн көргөн жокмун азыр. Бул жерде жөн эле бир акчаларды бөлүп атабыз да. Очистное сооружение эми ал жөнүндө кеп деле жок, 18 миллион сом акча бөлүнөт деп атам. Бирок аны дагы айтып берем сиздерге. Таштандыны кайра иштетүү. Бул чоң маселе, көйгөй жаратат, чоң көйгөй жаратат булчу. Газификация. Макул, буну азыр айтпай эле коеюн, таң каласыздар, бирок газификация керек. Эгерде бизде могул жакта завод, фабрика, нан заводбу, сүт заводбу, не завод бар бизде? Ошонун баарын иштете турган болсок, анда бизге газ дагы керек болот да. Ана социалдык блокко токтолуп кетейин. Мына могул жааттарда жакшы деле өнүгүү болбой атат да. Көбүнчөсү биз президентке, ана жогорку кеңештин депутатына, мына ошолорго бийликке негизи эле мындай жалпы рахмат айтып койсок. Дегенде ошолор бүгүн биздин бюджетти мындай кылып жардам берип кетти да, мындайча айткандачы. Эгер алар жардам бербесе, биз кадимкидей карызга батат болобу? Мейли банкрот болот кийин. Айтты дейсиздер. Билим тармагында мына мектептер, кошумча мектептер керек болуп атабы? Эмне үчүн биз вуздарды курганга ушундай бир жок дегенде жер аянттарын калтырып ушундай аракеттер кылбайбыз да? Колледждер, бала бакча 60%га бүгүн толду деп атат. Ал деле бала бакча жана мектептерге жылдырылган боюнча толуп атат. Шуну эсиңиздерге алып коюңуздар да. Чындыгына келгенде 80%га бала бакча кадимкидей муктаж. Бүгүн үйдө кадимкидей ошол жүрүшөт да. Андан сырткары саламаттык сактоо жаатында ФАП, аптекалар, маданият тармагында, спорт аянтчалары, китепкана, музей жөнүндө бизде сөз жок. Ким ойлонот бул жөнүндө? Албетте депутаттар, бул биз баягы шаардын интеллигенттүү катмарына киребиз да. Биз ойлонуп ушуга багыт көрсөтүш керек. Мына музейлерден жеңиш мырза эле азыр жүгүрүп атат. Бул деген бул өнүгүүгө бет ала турган нерселер да. Анан жана мектептин краскасын кайра жаңыртып жүрөсөк жакшы, бирок адан аша албай атпайлыбы бизчи? Аллея, сквер, парк. Качанкы акыркы жылда биз парктарды көрдүңүздөр? Бир жерде сквер пайда болгонун ушундай бир көрдүңүздөрбү? Ал жааттарда иш жүргөн болбой атпайбы? Мен ошону айтып атам да, эгер акча таппасак биз кайтып ушулардын баарын кылабыз. Бюджетти аябай мындай бир киреше булагын биз көбүрөөк басым жасашыбыз керек да. Инвалидтерге мына инвалидтер үчүн шарттар, инвалидтер бар, аларга шарт түзө албай атпайлыбы? Жок. Ана мен шаарды өнүктүрүүдө мен айтып коеюн, белгилүү ишканалар керек бизге. Кандай ишканалар десеңиздер, транспорт жагында кадимкидей эле автобекетти биз ишкана ачышыбыз керек. Иштете албайбыз болбосо. Көрдүңүздөр жана маршруттук каттамдар ушуларга кадимкидей ички, сырткы, облас аралык дегендейчи. Транспорт жаатында ишкана ачышыбыз керек. Ага кадрлар керек болот, ага каражат керек болот. Бир ишкананы бага албай атабыз. Кайсы келечек жөнүндө сүйлөшүп атабыз? Жол кызматтары, мынакей тротуарлар, паркингтер, ошол элечи. Ушул маселелер дагы, жолдо шам чырактар, ушулар деле жол ишканасы кылып атсак болот. Анткени биздин кызматкерлер жетпей атат. Бир эле ишканага жүктөп атабыз, ал өзүнүн физикалык жактан да жетишпей атат. Бюджетин да толтура албай атат. Ошондой да, мына жашыл шаар деген жана барбы, озеленение, бир жактара бак тигип, ал бөлөк шаарларда бар андай ишканалар. Ошон үчүн, урматтуу депутаттар, кадр маселелеринде мына таңкыстыктар өтө чоң болуп атат. Мына юристтин жоктугу, ошол эле шаардын ичиндеги мындай эң чоң маанилүү объектилерди күрөштөр жүргүзүш керекпиз да. Жок, ал жакта жакшы күрөштөр жүрбөй калды. Кредит. Эмне үчүн айтып атам бул бардыгын? Чынакей 102 миллион сом болду. Биз эмне кылдык азыр? Кредитке 31 миллион сомго таза суу келди. 17 миллион сом ыңгайлуу ишканасы сурады. Көрдүңүздөрбү? Кадимкидей биздин бюджет кризиске кирип кетип атат. Башка кайсы булактан чогултабыз? Эгерде бизде инфраструктура жок болсо, экономикага бир багыт болбосо, кантип биз бюджетти толтурабыз? Көрдүңүздөрбү? Анан аткаруу жагынан алып карасам, аткаруу деле жакшы болгон жок, урматтуу депутаттар. Жанагы бизге азыр көп объекттерди курулуп атат, бирок алар мамлекет каржылап атат. 50 миллион сом бөлүндү президент тараптан. Каптыңыз. 50 миллион сом бөлүндү, ошонун мынакей аралга биздин асфальттоо түшпөй калды, анан Ленин көчөгө түшпөй калды кадимкидей. Бул деген бизди кадимки физикалык жактан кызып атат. Биз ошону аткарып жетишип, кийинки жылга жетишип калыш керек эле, 25-жылга. Азыр мойнуна да жүктөлөт, ошо менен да жүгүрөм. Анан могул маселелерде биз эч бир стратегиялык деле көз жүгүрткөн жокпуз да.
Мэриянын кызматкерлери баардыгы бүгүнкү күндө чабал болуп атат. Чын айтайын, иштей албай атат. Андай боло турган болсо биздин 26-27 жылдар кадимкидей кризиске тыгылабыз. 18 миллион евро алып келебиз атат да. Ооба таза сууларды чыгарабыз, бирок элди мондай кылып туруп жолунан кайра сыйрып атпайлыбы? 200 сомго көтөрүп атабыз. Таза сууга 17 сом 70 тыйын дегендечи. Эми жана кредит келсе дагы көтөргөнгө туура келет. Бизге эч ким мондай стимуляция кылып бербейт. А эгерде бир республикалык бюджеттен каржылык болбой калсачы биз банкротко учурайбызбы? Ошон үчүн урматтуу депутаттар, мен сөзүмдүн жыйынтыгында президентке рахмат айтам. Ана сиздерди ишендирип айтам да, биз азыр юридикалык жактан күчүбүз деле аз. Анча-мынча бизди айыл башчылар шылдыңдап атат. Колунан не келет, биз чечебиз депчи. Мен сиздерди ишендирип чакыра алам. Келиңиздер, могул азыркы мэрдин иштеген ишмердүүлүгүнө начар деген баа берели. Эч нерсени чечпейт бул. Бирок бул биздин кеңештин кадыр баркынан. Ошол эле мисалы мен видеомду көрсө, кайсы бир шаардан көрөбү, жетекчилер көрөбү, атайын чагылдырып болуп атат. Эл көрөбү, баазын берсин. Бизде келечекте кризис күтүп атат, ошон үчүн бизге кризис менеджерлер керек. Азыркы келген мэр чабал. Биз ошо чабал деп туруп сиздер колдоп берсеңиздер, анда могу кеңештин кадыры көтөрүлөт. Келечекте биз күчтүү бир кадрларды алып келгенге жол ачабыз. Ошону эсиңиздерге алып коюңуздар да. Өнүгүү 0%, мен баам боюнча чыныгы процент менен алганда 0%. Ошо ыраттуу иш жок, тигин айдай берет, буну кайра алып келип коет, анысы болсо бир нерсени чапкылайт, лерин көчө чачылып жаткан, то есть реалдуу өсүү жок. Ошо жакынкы жылдарда мэрия карызга батат деген мен өзүмдүн баяндоочу сөзүмдү аяктайм.